Тоголок молдо Байымбет Абдырахман уулу атабыз 1890-жылы Кетмен Төбө өрөөнүнө кадимки Токтогул акынды издеп барат. Барса, Токтогул акын шакирттери Эшмамбет Эшенкул, Жаңыбай Курман жолойлору менен жер жаңырткан мукам үндөрү менен алым сабак айтышып, чоң жыйында элдин черин жазып атышкан экен. Токтогул акын Тоголок молдонун келгенин байкай калып, ыр менен учурашып, мындай деп ырдайт. Байымбет молдо, булбулум, баарыдан чыккан туйгунум, бала чакаң аманбы, басынып ой жүргөн кургурум, асилиң саяк тууганым, туугандан чыккан бууданым, башынан өзүң билесиң мени манаптар сүрүп кууганын. Ырыскулбектин беш каман мээнетке башым чырмады, пейли бузук жамандар менин Иркутка айдап кыйнады. Иркутта жатып үшкүрүп, булбул токоң ыйлады, алты сан элдин эрмеги дулдул токоң ыйлады. Түрмөдө жаткан кезимде мени түрдүү бир элдер сыйлады. Булбул токоң Маскөөдөн акыл эсин жыйнады, комузун алып колунан айдалганын ырдады. Айдалып кеткен эшенден адамдын баары кыйрадың, элимең аман кетсем деп эт жүрөгүм туйлады. Өлбөгөн жаным акталып, токоң келди калкына, жамы кыргыз балдары бириң эмес жалпыңа. Жериңе келдим, Токтогул, ошо жетер деп тууган баркына деп Токтогул атабыз ырдап бүткөндө, Байымбет атабыз учурашып ырдап атканы. Айдалып кеткен шиберген акын током аманбы, жалпы жарды жалчыга жакын током аманбы, манаптар менен басташкан баатыр током аманбы, кызыл тилин сайраткан булбул током аманбы, арыштап алыс чуркаган дулдул током аманбы, сүйлөтүп комуз күйлөгөн туйгун током аманбы, амандыктын соңунан айткым келдиң оңунан, арзып чыккан токомдун учурап калдым жолунан. Ырчынын баары шаңкылдап ырдап келди кашыңда, ак туйгундай күйлөнүп дулдул током башында. Калыкты мурда көргөмүн бала кезде жашында, сыпатын байкап жактырып сынагамын калыкты. Чечен бала көрүнөт, чечер деп кыйла тарыхты. Кара сакал Эшмамбет кайнап турган кез экен, калтырбастан санатты сайрап турган кез экен. Адам уулу кемиткис акындын анык өзү экен. Жаңыбай менен Курманын коного чапса чарчабас айтылуу тулпар бууданың, жолой жолдон кошулган жолдош болуп озунган. Мырза чыкма бала экен, ырдаган ыры чала экен, аңги деңги куу туяк эрмектик ыры бар экен. Ырчынын баары дүпүрөп ээрчиптир токоң өзүңдө, элет кыргыз тууганың эрмек кылат сөзүңдө. Жаркырап алтын сакалың жаңыдан көрдүм көзүңдө, Токтогулдан үйрөнүп ырчы болуп алсак деп, ылгабырдын сарасын сынчы болуп алсак деп, талап менен баарысы келген экен жаныңа, талабына жетишсин ой токо, таалимиң бергин баарын деп Тоголок молдо атабыз ырдап, Токтогул менен бириге жүрүп ата баладай болуп калдык деп эскерген экен.